Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор. Алайдан, туугандар, Кыркол айылынан Кыял аканын тору аты бүгүнкү чыгарылышта чыгат. Андыктан биз менен чогуу туруп, туугандар, таза кыргыз жылкы издегендер ушул хан тору деген кайманаты бар тору аттын маалыматын угалы, Кыял акадан сурайлы. Кыял ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, тынчсызбы? Жакшы, иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, жүрөбүзбү, ака, тынч? Жүрөбүз, тынч. Жаңы ат алып келдиңиз. Жаңы ат келди. Жаңы ат келди. Анда, ака, бул аттын маалыматын айтуудан мурун өткөндө Боинг деген бир ат чыгардыңыз эле, а? Ооба. Карагер беле? Карагер ат эле. Ал ат эсин таптыбы, ака? Ээсин таап, ээсине жетип. Эсине жетти. Жетти. Кетти. Кетти. Бул жаңы аттын маалыматын айтпайсызбы, ака? Бул каяктан келген ат? Бул өзүбүздүн, таза өзүнүн Алайдын аты. Таза Алайдын аты. Таза Алайдын аты. Эч жактан келген эмес. Эч жактан келген эмес. Ушу Алайда туулган. Туулганын точно билбейм, ушу Алайдын аты өзү. Алайдын аты, а? Бир тууган тагамдын аты, тагамын алдык да. Көрүп билип жүргөн ат да эми. Чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн ат. Бул хан тору деп кайманат коюпсуз, ака. Улактары кандай? Улактары жакшы. Жакшыбы? Чыгышы, чыкканда өтө катуу чыгат бул улактар. Пышык адам катуу чабан десе чаба турган ат. Зардасы жакшы экен аттын, а? Зардасы жакшы. Хан тору жашы канча болду, ака? Жашы жазга 6 жаш. Жазга 6 жаш. 3 асый болот да. Жаш ат экен да. Жаш ат. Үйүрү бар. Үйүрүнө жооп, кудай кааласа. Үйүргө коюшту. Үйүрүнө Тагыңыз эле. коюлган. Канча бээде жүргөн? 10 чакты бээде жүргөн. 10 чакты бээде жүрдү. Анан, акам, зардасын бир көрсөтчү аттын. Жакшы. Улагына жооп бересизби, Кыял ака? Улагына эми, кудай кааласа, өзүнөн, ушул өзүнүн турпатына жараша любой жерге жарайт. Өзүнүн Турушуна жараша. турушуна жараша. Хан тору. Оозу жумшак, катуубу? Оозу орто, э. Оозу орто. Кайраттуу жылкы да бул. Таза жылкы экен, ака. Таза. Буту колу таза, кудай Таза кааласа. экен. Бою канча чыгып барат? Боюн 60ка өлчөйт, Замир өлчөп ала берет. 60ка жооп, кудай кааласа. 60ына жооп. 60ына жооп. Аха. Хан тору деп кайманат койдуңуз. Атта немелер барбы, ака? Казыктары өтө күчтүү. Көкүрөк, казык мүчөсү жакшы да эми. Мүчөсү жакшы экен, а? Мына бурулушту караңыздар. Параметр өзүнүн ошо кыргыз жылкыга Бияка бурчу. Төп келет экен да. көп келет, кудай кааласа. Тарбиясын өтө укмуш берген окшойт, а? Тарбиясы, колго жооштугу жакшы мал, э. Анча мынча аттар азыркыда айлана бербейт да, ака. А? Ооба. Буруулары өтө күчтүү экен. Бул быйыл куу казыкта турду, Замир. Куу казыкта турду, бирок өтө баягынтип жемге Бөкүтпөдүңөр. өтө бөкүтпөдү да эми ушунандар, ошо орто эле жем берип, бирок куу казыкта турган ат. Сууту кандай азыр? А? Сууту. Суутусу даяр, бул сууту чабылып атат да. Чабылып атат. Ошонун аркан бутанын ичинде тебеленген эски издер бар, а так. Баягы өткөндө Төрт бешинде басып. Күлчүдө улакка келдиби? Бешиндегиге келди, а. Келип чабылды ошол жерде, а? Ооба. Караңыздар, аттын турушун көрөлү. Бир өдөгө чаап көрбөйсүң, могу жактан баштап, а? Туяктары таза, казыгы. Төрт казык таза. Төрт казыгы таза. Кое берчи. Атты алган адам буюрса. Өзүң берилип баягындай чуркайт, э. Жакшы нерсе. Чуркаштары жакшы. Чуркаштары, жеп ичиши, Сулуу деген да өзү. Ден соолугу, жакшы Мүчөсү. нерсе. Эми жакындан көргөзөлү, ака. Көктөрүн тарт. Бияка алып келгин, ака. Өтө кенен. Параметрлерин көргөзөлү. Аттын туягынын түзүлүшү кандай, кабагы, баш сөөгү, ошол боюнча, туугандар, маалыматты алалы. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук экен. Казыктар өтө күчтүү. Туяктары, төрт казык өтө жакшы. Шишик жок, ака. Жок, кудай сактасын, ондай нерсе жок. Андай нерсе жок. Таза. Таза. Такагачы? Такага вообще жок вообще. Вообще жок. Такалар эски, азыр бир такасы түшүп калып тур өткөндө улакта. Бир жумадан бери турат эми азыр. Таноонун чоңдугун караңыздар. Буну деле, ака, жөндү кылып коесузбу, Кыял ака? Жөндү кылып коебуз, Замир. Жөндү. Эми ар ким ар нерсени сүйлөй берет экен. Эми биз ошо келгенине жараша жөндү кылып коебуз. Айтыңчы. Кимге насип кылса, кимге туура келсе, кудай кааласа, беребиз. Ала берет, а? Ооба. Келип минип көрүп, чаап көрүп алса да минип болот. көрүп болот. Минип көрүп, чаап көрүп. Үйүр бар экен, достор. Улагы бар. Улагы бар. Жашы жоош. Жаш, таза, мүчөсү зор. Баасын айтып койбойсузбу, Кыял ака? Баасы, Замир, 3,5, жакын эле. 3,5 миң. 3,5 миң. Кеми болот. Кем болот, сүйлөшөбүз. Дагы бир буроосун көргөзүп. Жол полуна сүйлөшүп беребиз. Мына, достор, кеми жолу бар. Кыял аканын номери экранда. Сыртка барса, кудай кааласа, аркага иштей турган. Арканын аты экен да. Номериңизди айтып коюңузчу, ака. 999 менен 888 927. 927. Анда эмесе, туугандар, атты үстүн бир көргөзөлү. Үстүн тартпаган. Мына, аттын турушу, туугандар. Номерлерге чалыңыздар, нары бассачы. Чаттайган көрөлү. Чаттайган, чаттаяктар, э. Чаткаяк, в общем, жинди, Замир. Чаткайы да адил экен, ака. Болду. Кыял ака, соодаңызга береке болсун. Хоп, Замир, иштерге ийгилик сага дагы. Чоң рахмат. Эл кызматында жүрө бер.